Жылдыздар карантинде. Кезектеги каарман ырчы Гүлназ Чыныбек кызы. Баарыңыздарга салам достор. Урматтуу Супер ТВ каналынын жалпы көрөрмандары, ошо Супер ТВ'нин журналисттеринин суроосу боюнча кыскача маек карантин кандай өтүп жатат? Биз дагы эл катары эле карантинде үйдөбүз, айылдамын, арттагы фонго көңүл бөлмө жок. Ким айылда чоңойгон болсо, айылда көрүнүш дайым эле ушундай. Видео карантиндин башында бир 3-4 күндөй Бишкекте болчум клиптин съемкасы менен. Ошо клипти бүткөндөн кийин карантин башталды. Анан шаарда эми квартирада билесиздер чыкпай 3-4 күндө жүрөк кысылып дегендей анын үстүнө атам менен апам жанына келип турайы эмне болсо дагы деп айылга келгем. Айылда болсо тиричилик өзүнүгү менен өтүп атат. Жерлер казылып баштады. Ооба. Сыртка чыкмай жок, короонун ичинен эле чыкпай үйдүн ичиндеги турмуш тиричилик менен алышмай дегендей. Мен болсо үйдө илгертен бери эле ошо үйдүн ичиндеги жумуштарды бир тууган эжелерим бар, эки эжем кылат болчу, а мен болсо сырттагы жумуштарды кылчумун. Мал жанга байланыштуу жер казыш керек, анча мынча отунга жардам бериш керек деген сыяктуу. Ошолой эле кызматыма кайрадан кайтып келдим. Азыр сиздер менен биргеликте. Бүгүн 3 күндөн бери отун кылып атканбыз. Ошо бүгүнкү 3-күн. Ошол ийгиликтер менен бөлүшөт өйдөн да келиңиздер. Апам биякта отуруп алып шылгыңдап атат мени. Келиң апа, келиң. Аз барам анда жаныңызга. Ишиң кыл, телефонуңду таштап деп атат. Анда апам суранайын, оператор болуп берин жок дегенде. Кичинемден үй ичиндеги эмес сырттагы жумуштарды кылчумун деген ырчы отун жаруу менен алек. Отундар болсо мына бүгүнкү мээнет. Азыр бул жагын дагы бүтүрөбүз, бул жака дагы таш алып келишет. Жамгыр жаап түндөсү болсо эми күн ачылып эми чыктым. Ал эми буга чейинки 3 күндөн берки жасап аткан отундарыбыз. Тадам! Ошо кызыл деп атасыз. Бастыңызбы? Бастым. Апам уговорила. Бул эми кеч кирип атат. Тартып алдым деп көндүрдүм. Дагы деле отурасың ушуну бүтө албай. Комментарий менен бошотуп атат экен апам. Мындай эми биз көпчүлүгү эле айылда чоңойгондор болсо бул жумуштар айылда чоңойгондор үчүн мындай эле күнүмкү эле жумуштардын катарында болуп эсептелинет. Балтаны оңолго кармайсыңар дагы. Ай, ошону билбегендер да барбы? Жаңылык кылбачы айдана. Ой, бул менин убактым бүтүп атат. Апа, 5 минут эми видео болуш керек. Канча чаап сындырып берейин ушуну? Бир. 3 десеңиз. 2. Бул ушул жерде салсаң батат да, очоко. Бөл. Кантип болмал? Эмнеге очоко? Печкага батпайт ал. Мына. Элчи. Карачы, эмне кылган сенин бетиң? Бетиң карасаң. Улай го, эмне бетиң улай? Бетиң эмне улай? Улай эмес. Кум го бетиң. Эмне кылдың эле? Эмне кылдың эле? Самдадым. Самынын мүмкүн эле да. Анда эмне катасыңар? Ойнатабы? Жоо. Жак. Атыстабыз. Жаатыштасыңарбы? Кукалай. Мына менчи бузуп туруп жасатам. Тимаш. Айтчы. Супер ТВ каналынын көрөрмандарына салам де. Виздер. Супер ТВ каналынын айт. Супер каналдын көрүүчүлөрүнө көрүүчүңө салам. Айылдан салам де. Айылдан салам. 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 Андан соң Гүлназ Чыныбек кызы атасы жактыргандай нан бышырып атканын айтат. Атам негизи эле
натуралдык азыктарга көп басым жасайт. Жакында эле өзү атайын бир кап буудайды алып тегирменге барып тарттырып келген экен. Каравында витаминдер көп болот деп. Анан ошол каравынга агындан аралаштырып, мындай кылып камыр кылып нан бышырып бир атам. Карантинде тамы дагы сонун болот, атам аябай жагат. Жакшы көрөт ушундай нандарды. Мурда дагы карантинге чейин эле ушундай нандарды жакшы көрүп апам бышырып берип турчу. Эми мен келип мен алек болуп атам. Ошо мындай нандар болот да. Тамы дагы сонун. Соңунда ырчы жалпы элге ден соолук каалап дарыгерлерди угууга үндөдү. Ушундай достор, биз дагы эл катары үйдөн чыкпай карантинде отурабыз. Андыктан жалпы ошо Супер ТВнын көрүүчүлөрүн дагы үйдөн чыкпай дарыгерлерибиз айткан, өкмөтүбүз айткан тартиптерди темирдей бекем сактап, тартипке баш ийип, эрежелерге баш ийип, бир муштумдай болуп баарыбыз бир ынтымакка келип ушул атың өчкөр вирусту жеңип чыгып кетүүбүздү насип кылсын. Бул жалпы кыргыз элине эле эмес, жалпы адамзаттын башына келген чоң апаат болуп атат. Мындай билинбеген менен өтө олуттуу мамилени талап кылып атат. Андыктан жакшы күндөрүбүз алдыда болсун. Жакшы сөз дагы иммунитет болуп берет экен. Андыктан жакындарыбыздан жакшы сөздөрүбүздү аябай, бири-бирибиздин маанайыбызды көтөрүп, Кудай буюрса баары жакшы болот деп үйлөрүбүздөн чыкпай отуруп, жакшы ниеттерди кылып, жакшы дуа кылып, жараткандан суранып, ушул жагымсыз күндөрдөн эртерээк чыгып кетүүнү насип этсин. Баарыңыздарды терең урматтайм, сыйлайм. Биздин айылдан чоң салам. Аман туруңуздар, жакшы күндөрдө көрүшөлү.